Кыргызстанда күз айынан тарта электр энергиясынын баасы кымбаттайт. Министрлер кабинети 2021-2025 жылдарга карата электр энергиясына орто мөөнөттүү тарифтик саясатын бекитүү жөнүндөгү токтом долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Анда электр кубатына жаңы тариф сунушталып, калктын бардык катмарына жарыктын 1 киловатт сааты 1 сом 90 тыйын деп эсептелген. Ошондой эле мурдагы 700 киловаттык сааттык чектөөлөр кышкы мезгилде 1000 киловатт саат деп белгиленген. Эгерде андан ашса 2 сом 52 тыйын болот. Ал эми тоолуу аймактарга чектөө болбойт. Аларда бир баада гана төлөшөт. Муну менен катар министрлер кабинети тарифтин баасын жыл сайын жогорулатууну пландоодо. Токтом долбоордун маалыматына ылайык 2022 жылы электр энергиясынын 1 киловатт сааты 1 сом 48 тыйынга чыгат. Андан кийинки жылда инфляцияга жараша тарифке түзөтүүлөр болуп турат. Ошондой эле жаңы тариф саясатында өнөр жай, айыл чарба, бюджет жана башка керектөөчүлөр, майнинг субъектилери, алтын кен, өнөр жай ишканалары жана диний уюмдарга да өз-өзүнчө тарифтер иштелип чыккан. Белгилей кетсек, учурда кыргызстандыктар электр энергиясынын 1 киловатт саатына 77 тыйындан төлөшөт. Башкы мыйзамда, Конституцияда так жазылат. 91 беренесинин 5 пунктунда болуш керек. Тарифти жана башкаларды өкмөт өзү бекитет деп. А бирок сиздер коомчулукка талкууга чыгаргандан кийин коомчулук каалабайт 1 сом 9 тыйын болобу, 90 тыйын болобу каалабайт да. Эгерде ошондой каалоолор тескери келсе, биз каалабайбыз десе, анда сиздер ушул саясатты токтотосуздарбы анда? Элдин сөзүн угасыздарбы анда? Ушул болуп атат да. Эгерде Дастан Арсбекович эми баягы элде деле мен деле сурап атам чыкканда. Өткөндө ошо сунуш болгон да, ушу 1 сом 48 тыйын. Калып атабы, баа көтөрүлсүн деген. 1 сом 48 тыйын болгондо эл айтты да, эми эл дегенде эми баягы түшүнүк аябай кенен да. Көпчүлүктөн мен да угуп көрдүм. Ошон үчүн министрлик ушундай киргизди болуш керек эми. Муну министрлик жооп берет албетте. 1 сом эле кылбайсыңарбы деп. Анан эми азыр эгерде ал маселе дагы оор келсе, албетте азыр пенсия, пособие маселелери дагы турат алдыда, индексация турат. Эми өкмөт чечим алат, бирок өзүңүз билесиз, 1 айлык коомдук талкууга илиниш керек, пикирлер ошол аярбыдан өтүш керек да. Мындан сырткары парламенттин 17 июндагы жыйынында депутат Дастан Бекешев өлкөдө кымбатчылык орун алып, тургундар кыйналып турган маалда электр энергиясына болгон бааны көтөрбөй турууну сунуштады. Дайыма эле айтат да, кылабыз, келечекте айтат. Жөнөкөй тил менен бүгүнкү күндө эл кантип жашаш керек? Доход өспөй жатса, айлык өспөй жатса, пенсия, жөлөк пул, башкасы доходдор жок болсо, аз келгенсип кургакчылык азыр. Анын өкмөт августта электр энергиянын баасын көтөрөбүз деп атышат. Так эле элдин чөнтөгүндө шамал ышкырып жатса, кантип алар төлөйт? Качап жарым жылга ушуну дагы жылдырыш керек да. Баалар мына продуктулардын депутаттар айта кетти ошону. Бирок ошону дагы карап кичине кризис учурунда бааларды дагы көтөрүп эл кантип ошо жашайт? Бүгүн мейли келечекте кылабыз деп атасыңар, пландар бар, планды жасайбыз. Азыр эмне кылыш керек? Вот биз мисалы бүгүн мына отурум бүтөт, эртең эле бизге жарандар келет да. Кайсы доход менен эл жашаш керек бүгүн?